НАСА Гавайи аралында эксперимент жүргүзө баштады. Анда 6 адамдан турган топ Марска учуу үчүн даярдыктан өтүшөт. Алар атайын даярдалган изоляцияда 1 жыл күн кечиришмекчи. Эксперимент үчүн диаметри 11, узундугу 7 метрди түзгөн купол даярдалган. Андагы шарт Марстагы атмосферага ылайыкталган. Топтун арасында учкуч, дарыгер, физик жана астробиологтор бар. Бул эксперименттин негизги максаты топтогу адамдардын бири-бирин жакындан тааны билүүсүн, өзгөрүүлөр байкалабы жана кандай жардамдарга муктаж болушат, мына ушуларды аныктоо. Экипаждагы адамдарга эми бир жыл бою таза абаны, күнүмдүк тамак ашты унутуп, консервалаган жана тоңдурулган азыктарды пайдаланууга туура келет. Куполдон сырткары скафандр менен гана чыга алышат. Албетте биз жакындарыбызды, досторубузду сагынабыз. Азыр билинбегени менен кийин аябай кыса боломго. Эксперименттин бардык катышуучулары адистердин көзөмөлүндө болот. Куполдун ичинде видео байкоочу камералар орнотулуп, андагы кишилердин денелерине атайын билдиргичтер коюлган. Миссиянын максаты Марска учуп барган адам психологиялык жана медициналык жактан кандай жардамга муктаж болот. Ушул сыяктуу кырдаалдарды аныктоо. Акыркы 3 жыл аралыгында бул 4-үнчү ирет өткөрүлүп жаткан эксперимент. Биринчи, экинчи топ изоляцияда 4 ай жашаган, ал эми үчүнчүсү 8 ай. НАСА бул программа үчүн 1 200 000 $ короткон. Аэрокосмостук агенттиги Марска учууну 2030-жылдарга пландап жатышат.